Ассаламу алейкум, достор! Биз азыр без вложения автоматический 5 трон бонус алабыз жана ал 5 тронубуз күнүнө бизге жарым трондон иштеп берет. Ошондо минимальный вывод 3 трондон баштап чыгарсаңыздар болот. Мынакей, акчасы чыкты. Азыр мен силерге кандай кылып иштешти көрсөтүп берем. Так, бул жерге болсо биринчи башынан баштап берейин. Азыр ссылка аркылуу киргенде бул жерге трон адресиңиздерди коесуздар. Трон адрести алыш үчүн мына TRC20 болушу керек сети. Мына ушуну копиялайбыз. Буну копиялап, бул жерге алып келип коебуз. Андан кийин бул астына болсо пароль жазабыз. Андан кийин бул «Go» деген баскычты басабыз. Бул жерде сохранить этип коебуз дагы, мына «Go dashboard» дегенди басабыз. Эми бул жерге email жазабыз. Өзүңүздөрдүн email иңиздерди жазып, бул «Верификация» дегенди басасыздар. Эми email га киребиз. Жазган email ыбызга эч кандай эч нерсе келген жок. Биз «Спам» деген папканы карайбыз. Ушул жака келет. Мынакей, «Email верификация» деп турат. Ушул жерди ачып туруп, могул «Верификация email» дегенди басабыз. Кайрадан «Go dashboard» ду басабыз. Мынакей, бизге 5 трон автоматически берилди. Бул жерден болсо «Collect» дегенди басып, биз топтолгон ушул 5 трондон 10% түшөт да. Ушул топтолгон тронду снимать этебиз. Мына, «Collect» дегенди басканда биздин тронубуз баланска снимать этилет. Мына, «Баланс» деген жерден көрсөтүп атат. Бул жерден «Referrals» деген жерден реферальный ссылка ңыздарды аласыздар. Мынакей, скопировать этип, досторуңуздарды чакырсаңыздар болот. Мынакей, достор, мен ар бир реферал га бир трондон берет. Азыр мен алты реферал кылыптырмын. Бул «Collect» дегенди басып, баланска дагы өткөрүп алалы. Биздин баланста азыр 3 трон бар. Чыгарабыз. Могул жерге 3 тронду жазабыз. 1,5 трон комиссия кармайт экен да. Мейли, тестировать этиш үчүн чыгара берели. Андан кийин бул баскычты басабыз. Окей, биздин вывод успешно кетти. Бул жерде историясы да турат. Азыр бул жерди снимать этип коеюн дагы, ушул трон адресибизге киребиз. Эми вывод сразу түшпөйт экен. Мен өзүмдүн каналымдан окуп чыктым. Азыркы учурда ар бир реферал га 0,5 трондон берет экен. Андан сырткары күнүнө бир жолу жана эле массовый вывод болот экен да. Массовый вывод деген эмне? Ал ошол келген заявка ларга бир учурда эле вывод кылат да баарына. Мисалы, мына, кечеги вывод дун таблицасы экен. Ушунча адам чыгарыптыр. Мына, бир, 1,5, 1,5, эки. Эң көбү канча болду экен? Так, эки, эки, 3 трондон, 4 трон, ушундай чыгарышыптыр да.